Рахмат. Решение комитета. Сөз сұрау беруші депутат Момбековты. Мындан тұп тура 2 жыл мұрын ұшыл мұйзамды өкмет экономикасы Арзыбек Қожашев алып келген. Азыр 2 жылдан кейін қайра мындайда алып кетеді. Ошондо мен үч окууда тең чырылдап ушул жерде каршы болгом. Биринчи окууда бул мыйзам 74 за 26 каршы менен өткөн. Экинчи окууда 24 декабрда 92 макул 16 киши каршы болгон. Үчүнчү окууда 72 макул 30 киши каршы болгон. 2 жылдын ичинде бюджетке канча чыгаш алып келди бул? Тартыштык алып келди. Жооп бере алыйбы урматтуу депутат? Жооп беребиз, анан эмне кимге суроо берет? Туура айтасыз, 2 жыл мурда бул мыйзам долбоорун 713-90 менен өкмөт киргизген. Катыраак айтыңыз. Биз киргизген болчубуз, бирок биздин концепцияда закондо киргизилгенде только освобождение импорта зерна жүрүп аткан болчу. Мука облагается деп. Это как в виде отсрочки берилсин деп поддержку отечественных производителей в связи с вступлением в ЕАЭС деп киргизилген болчу. Ага карабай бияктан предложение түшүп мыйзам өзгөргөн болчу. Унга да бошотулуу берилип ушудан потерялар чыкты. Эгерде айтсак, значит, по фактическим данным за 2014 год, это фактически поступает эткен импортта 635 миллион сом чыгым болуп атат. По фактическим данным за 2015 год 500 миллион сом чыгым болуп атат. Ушунун негизинде кайрадан бул инициативаны көтөрүп, силер да эме кылгандан кийин правительство киргизди. Отмена кылыш керек поставку муки деп. Тогда баягы зачетный механизм НДС иштегенде импортто төлөнбөйт, при поставке төлөнөт. Анан азыр айтып кеткендей Азамат Абдыжалжын айткандай, предложенияны биз да колдодук, экөөнү тең отмена кылганга, потому что депутат Бокоевдин предложениеси менен макул болдук. Жок, сиз мага жомокту айтпаңыз. 2014-2015 мага керек жок. 2015 биз келдик, декабрда мыйзам кабыл алынган. Январда президент кол койгон. 2015, 2016, 2017 канча зыян алып келди? Бюджетке ошону суроп атам. 500 миллион. 500 миллион. 500 миллион сом зыян алып келсеңер, а ким жоопкерчилик тартат анда? А мына мага суроодон бериш керек мага. 20 миң сом чыгаш алып келген кишилерди камап атпайсыңарбы? 500 миллион сом. Өкмөт демилгелегенсиңер бул мыйзамды. Ушул жерде депутаттарым бар чырылдап өлүшкөн. Жок, жок, керек ата мекенди көндүрчүлөр деп. Ийгана ата мекенди көндүрчүгөн чыккан салыгыңар. Бул эмне эксперимент би силерге? Берде 100'ге жакын тегирменчинин чөтөгүнө акча салып байытып бердиңер. Өкмөт өзүңөр 500 миллион сом жоготтуңар, туурабы? Туура да. Руксат болсо, урматтуу депутат, өзүңүз билесиз, 15-нчи жылы биз ЕАЭСке кирдик. ЕАЭСке киргенче биз на муку специально, чтобы импорт оградить казахские муки, а наших отечественных производителей поддержать, 3 сома за килограмм муки деген таможенный пошлина киргизип жүргөн болчубуз. Мына 2014 боюнча 630 миллион, 2015 боюнча 500 миллион сом түшпөй калды атасыз, туурабы? Ооба, 500 миллион 15-нчи. Эми ким жоопкерчилик тартат? Ким буну түрткүлөдү эле? Айткан болчу да бирөөлөр. Мен ачыктайм ошол депутаттардын аттарын деп. Ким сураганды эле айткыла ушуну азыр. Же жоопке тарткыла. Урматтуу депутат, эми дагы бир жолу айтып коюш биз керекпиз. Мен экономика министрине суроо берип атам. Буну экономика министрлиги алып чыккан бул мыйзамды биринчи жолу. Кайсы депутаттар суранды эле? Кимдин хоббиси, кимдин лоббиси болгон? Айткыла ошол депутаттарды. Эл билсин. Урматтуу Расилди Ченекевич. Кече президент айтты, мукамол шикер деп. Айткыла ошону. Ну, как уже отмечал заместитель министра Дюйминбаев, правительство вносило документ по освобождению только зерна. Здесь уже по инициативе депутатов было внесено уточнение, предложение дополнить освобождением муки непосредственно. Поэтому здесь...
Сиз билбейт экенсиз, бул киши билбейт. Анткени буну 2015 жылы экономикасы кыйсалып чыккан. Юлий Михайлович банкрот. 10 секунд. Эгерде бюджетке выпадение болсо мен керт башы менен жооп берем деген. Темир Аргенбаевич ушул жерде туруп мага жооп берген. Жок, пайдасы көп болот, зыяны жок болот деген. Агана, пайдасы, зыяны болотпайбы? Өкмөт жоопкерчилик тартыш керек да. Владимир Владимирович, я еще раз отмечаю, что правительство вносило документ по освобождению только зерна. Тогда выпадение не предусматривалось, потому что это была бы только отсрочка по уплате этого НДС, потому что при продаже муки НДС на зерно он бы также взимался. Когда уже здесь в парламенте было предложено дополнительно отменить НДС на муку, из которой, то есть из зерна переработанного по освобождению, это уже привело к выпадению. Вот по фактическим данным, если смотреть за 2015 год, то это 499 миллионов сомов фактического уплаченного НДС. Сами Перзерна. Рахмат. Кийинки сөз депутат Субанбеков Бакриддин Жамаловичте. Бүгүнкү маселе боюнча 5-чи микрофон. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматкелдигилер. Мен министрге айтып коеюн дедим эле, министр төр эмес жооп берип атат Бакирдин Жамаловичтин суроосуна. Бул ум боюнча сизде мурдагы министр Арзыбек Кожошев министр болгону биринчи алып келген мыйзам иши болгон. Сиз депутаттардын сунушу менен деп эметип атасыз. Биз ошондо да ошо өкмөттүн сунушу менен келген ушул. Маалыматыңыз жок болсо ошону тактап алып жооп берсеңиз жакшы болот эле. Сиздер алып келгенсиздер, именно Минэконом, мурдагы министр. Анан ушул жерден сурангансыздар. Анан бул жерден депутаттардын жарымы каршы, жарымы за болуп ошентип анан өткөн ушул. Ошону сиз тактап алып туруп депутаттарга жооп берсеңиз. Туура эмес жооп берип атасыз. Ачык эле урматтуу депутаттар, өзүбүз чындыгында өзүбүз ошого макул берип, өзүбүз эле өткөрдүк ошону. Аны ачык эле айтыш керек, бирөөнү күнөөлөбөй, өзүбүз кылганбыз, өзүбүз ошону жокко чыгарыш керекпиз. Эч кимди күнөөлөбөй. Бул жерде парламентте бул болгон. Унду биз өзүбүз эле бошотконбуз. Мен ошону айткам, 1-сентябрдан хотя бы жокко чыгарылсын деп. Рахмат. Кечиресиздер, алып койуптур. Кийинки сөз Момбеков Рыскелди Чыныбаевте. Чыныбекович. Чыныбекович, кечиресиз. Рахмат, Дастан Артисбекович. Эми Дастан Далабайч айтып атпайбы, бул мыйзамды өзүбүз колдоп бергенбиз, өзүбүз күнөөлүүбүз депчи. Э, бир аз Кудайды карап сүйлөгүлө. 2 жыл мурун ушул жерде турганда үч окууда тең чыркырап туруп мен эле тургам. Колуңарды кайрып туруп добуш бердирткен. Менде үч окуудун добуш бергендердин тизмеси турат. 19 декабрь, 24 декабрь, 31 декабрда добуш бердирткен. Бошотоюк деп. Ошондо ошол кездеги экономика министри Арзыбек Кожошев айтып атат. Республиканский бюджет может потерять более 200 миллионов сомов дейт. Из-за отмены НДС. Эми ошол эле министр Арзыбек Кожошев 2017 жылдын 5 январында айтып атат. Айнур Алтыбаев суроосуна жооп берип атат. Бул факт. Интернетке чыккан. По словам министра экономики Арзыбека Кожошева, потери бюджета после освобождения импортеров муки от НДС составили 680 миллионов сомов. 680 миллион сом 2 жылдын ичинде жок кылдык. Анан ал айтып атат. Этот закон был инициирован тремя депутатами жогорку кеңешке. А бирок бери келгенде айтпады эле. Демилге чөкмөт деген. Панкратов отурган ушул жерде. Темир Сариев өкмөт башчы болчу. Мен тургузуп суроо бергенде айткан. Эч кандай сиз айткандай потеря бюджетте болбойт деген. Ким жоопкерчилик тартат? Өкмөт демилге эле киргизген болсун. Эмне деген бул? Бир мыйзамдап келтирип, 2 жылдын ичинде эбегейс 2-3 депутат байыта бердик. Миллионер кылдык. Мына кечээ президент айтты ушуну. Айтпадыбы? Ачыктагыла. Ошон үчүн бул мыйзамды тез арада ишке киргизиш керек.
күн өткен сайын бұл бюджетке зиян келтіре береді. Рахмат. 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 Кейінгі сөз депутат Рыспаев Кожабек Жайчыбековичте. Рахмат. Мені мындай айтқым келеді, құрметті депутаттар. Бұл үкімет өздері алып келген да, бар айтып отырсың ба? Яй, жауапкершілігін кім алады? Шұны сұрайыншы. Бір күн алып келесіңдер, НДС-ті алып қойғылашы, пошлинаны алып қойғылашы деп. Бүгін келіп отырсыңдар, 680 миллион бір жылда ұпа дене болған. Международный валютный фондтың берген отчетінде 680 миллион жоқ болды деп отырады. Шұны негізінен. Бұға кім жауапкершілік алады? Біреу жауап береді. Кто будет отвечать? Артем Эдуардович. Уважаемый Кожабек Жайчыбекович, правительство вносило законопроект об отмене НДС на зерно импортируемое. Ну хорошо, на зерно. При этом при переработке муки этот НДС бы начислялся в полном объеме, и таким образом выпадений бы не происходило. Когда было принято решение в парламенте включить в освобождение и, значит, НДС на муку, которая переработана из этого зерна, вот тогда появилось выпадение. Фактически правительство предлагало за счет освобождения зерна дать только отсрочку по уплате этого НДС до момента переработки и реализации муки. Насчет муки вы хотите валить вину на парламент, что ли? Мы не перекладываем вину. Мы перекладываете просто, же вину, вы же говорите. В правительственной инициативе это не предусматривалось по освобождению зерна, ой, по освобождению муки. Хорошо, хорошо. Когда парламент принимал, мы же задавали вопрос. Правительство здесь сидели. Тогда почему не отстаивали? Почему говорили, обещали, короче, не, если у нас сегодня примем данный закон, короче, у нас не будет повышаться ни одного тыина, ундумбасан, цена на муки. Это было ваше обещание. Үкмет. Вот я 100% уверен буду, вот налог с продажи тоже когда-нибудь принесете. Өзіңер алып келгенсіңер. Аны дағы өзіңер атпен жасағансыңер. И при этом никто не отвечает. Кто инициировал? Кім алып келді? Премьер-министр бе? И так далее, другие. Крайний парламент болып отырды да. Елдің бәріне бізді мұқаш қылып көрсетіп отырсыңдар да. А у нас бюджетте дефицит 20 миллиардов. Акча булактары жок. А где мы найдем? Если наше правительство сами приносите, давайте налог с продажи алып коелу. Жевер жалоб, бир заявление болсо да алып койсо болот. Эчтеке жок. Не было. Сами принесли. Кто будет отвечать? Уважаемый Кочубек Жевикович, я вот еще хочу отметить, что на тот момент, когда Кыргызстан только вступал в Евразийский экономический союз, у нас не было механизмов контроля за перемещением муки и товаров с территории Евразийского экономического союза. И на тот момент эти механизмы по поддержке отечественных предпринимателей, которые предлагались правительством, они дали действенный эффект. На сегодня все механизмы, они выстроены, и товаросопроводительная накладная, минимальный контрольный уровень цен. Учет, то есть все эти вещи есть. 10 секунд. Мен ошончо урматтуу депутаттар, мындай ошол өкмөттөр кимдер алып келген жоопкерчилигин мындай карасак да, бул жоопкерчилигин караш керек. Кто виноват? Андан чыгары мына дотацияда отурган айыл өкмөттөр кирип кетти, дотациядан чыгып бараткандар жана налог с продажи менен. Айыл өкмөттөр отуруп калды, чыгып аткандар четинен. Все знают, все депутаты знают. Микрофон. Рахмат. Урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөтчүлөрү. МВФ өзүнүн каршы пикирин айтпаганда ушул бойдон кете бермек экен да, значит. Туурабы? Ушул бойдон ушерп жылына 300 миллиондон ушерп боло бермек экен. Биз ошол убакта мыйзамды өкмөт алып келгенде биз айтканбыз. Туура эмес болуп атат деп. Туура, парламент ошол мыйзамды лоббирует эткен. Үч фракциянын тегирмени бар. Мына үч фракция ушерден ызылдап атып өткөзүшкөн. Өкмөт менен чогуу. Мен каршы болгом, ошондо айтканмын, стенограмманы көтөргүлө. Бизнестерди бөлүп алгыла да баарыңар бирден кылып. Калганыңыз элдин баардыгы ушу силерге иштеп берсин. Деп айтылган стенограмманы көтөргүлө. Ошондо каршы болуп мынерде биз аз болуп калганбыз. 10-15 Момбеков туура айтып атат. 10-15 депутат болуп эле калып калганбыз жерден.
лабиринт еткенсиңер. И өкмөт ушул жерде туруп алган. Жок, биз муну өткөзбөсөк миңдеген жумушчулар көчөгө чыгып алат. Туура эмес болот деп. Азыр эгер МВФ ушуну каршы пикирин мартта айтпаганыңарда, азыр унчукпай кете бермексиңер силер. Ошол ойдон дагы ушер боло бермек. Эми келип алып бизге акыл үйрөтөсүңөр. Туура эмес болгонду убагында, туура эмес болду деп эле айтышыбыз керек. Азыр крайне издештин керек жок. Ошончо ушерп болгонду жоопкерчиликке тартыш керек. Кимдер лабиринт эткен? Кайсы фракциялардын тегирмендери бар? Ошол маалда өкмөт ким бардыгын жоопко тартыш керек. Рахмат. Рахмат. Үчүнчү микрофон процедурный. Урматтуу депутаттар. Мен бүгүн азыркы угуп отуруп ойлонуп мындай бир чечимге келип атам да. Ген прокуратура деген бар. Фин полиция деген бар. Кылмыш ишин козгош үчүн не обязательно письменное заявление керек. Кылмыш ишин козгош үчүн мындай депутаттардын сөздөрү, газет журналдардын статьялары керек. Урматтуу ген прокурор, урматтуу фин полициянын начальниктери, мындан артык кандай заявление керек сиздерге? Сиздер уголовный иш козгошуңар керек. Значит, уголовный иш козгосоңор, значит, вместе с ними кормили оттуда. Ошондой мнение болот. Ошон үчүн муну урматтуу ген прокурор, урматтуу фин полициянын начальниктери эсиңизге алып койсоңуздар. Рахмат. Процедурный маселе боюнча биринчи микрофон. Рахмат. Урматтуу кесиптештер, уктуңуздарбы? Баягы айтылбай турган сөз эле айтылып кетти өзү эле деп, азыр айтылып кетти. Жараттан бери экономика министри айтты. Биз буудайдан гана салыктан бошотконбуз депчи, кайра иштетүү боюнча жок болчу деп. А бул Гүлшат айым айтып атат, бир топ депутаттар ушундай сөздөрдү айтып депчи. Анда эмне подделка документ болгонбу? Мен ошондуктан баары бир деле бул 680 миллион сом бюджетке чыгым келди. Бул элге пайдасы тап келген жок, өкмөткө пайдасы тап келген жок. Демек бир уч кишиге пайдасы тап келди. Эл билиш керек да. 680 миллион сом акчаны урдап кеткен кишини жөн коюш керекпи? Анда депутат болуп эле койбойкпу? Анда эл өкүлдөрү менен эл өкүлдөр палатасына айланып албайкпы? Ошондуктан стенограмма барын көтөрүш керек. 19 декабрда биринчи окуу, 24 декабрда экинчи окуу, 31 декабрда жаңы жыл күнү өткөрүп кеткен. Ушерге келип өкмөт башы өзү келип өткөрүп кеткен. Парламенттик комиссия түзүп ошол үч жолку парламенттин добуш берүүсү барын, стенограммасы барын көтөрүп карап чыгып анан кийин чечим чыгарыш керек. Мен ушул сунушту коем. Рахмат. Рахмат. Бешинчи микрофон процедурный боюнча. Рахмат. Өткөндө эми айтышка туура келип атат. Ошондо деле эл билет. Ошол мезгилде мурдагы төрага, азыркы төрага 6 жолу чыгып сүйлөгөн эле колдоп. Бүт төрагалар ошентип атса анан ошол мыйзам кантип өтпөйт анан? Ушундай болуп өткөн. Парламенттен ошентип өткөн. Кыргызстандан барган Арзыбек Кожошев алып чыккан мыйзамды. Өнүгү 3 депутат дегенер ошо 3 фракциянын депутаттары. 2 төрага ушулар алып чыгышкан. Эл билсин муну. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар, менин атым айтылып калды, жооп берип коеюн. Урматтуу депутаттар, бул мыйзам. Мыйзамды көпчүлүк менен кабыл алганбыз. Бул биздин мыйзамдарда жазылган. Бирок эмне себептен мен бул мыйзамдын автору болуп калганмын? Мен айтып берейин анда. Урматтуу депутаттар, бул жерде депутаттардын көпчүлүгү сүйлөгөндө ишкерлер боюнча сүйлөшөт. Ишкерлерди жардам берели, ишкерлерге тоскоолдук болбош керек, бизге фабрика завод ачылыш керек деген сөздөр айтылат. Ошонун негизинде бул мыйзам иштелип келип чыккан. Бизге да ассоциация кайрылган депутаттарга ушундай жардам сураган. Эми министерство экономикага же налоговая службасына суроо эле да. Бул НДС кошулса 12% будайга. Бул баа кайдан келип чыгат? Иштеткен мол комбинат иштеткендер өздөрүнүн чөнтөгүнөн кошуп төлөйбү же товарга кошуп туруп элден чыгарып алабы аягында келгенде? Ошого жооп берсеңиздер. Бул 12% кайдан келип чыгат аягында?
Бүгүнкүндө 12%тен сөз болуп атат. Будайга 12% алынып атат. Сапсен бул НДС деген бул косвенный налог. Негизи косвенный налог ал товарга кошулуп цинага кошулат. Товарга кошулду, ун болуп чыкты мелкомбинаттан. Ошол ундун үстүнө кошулуп кайра элге сатылат да бул. Ошол жерден чыгат да. Демек 12% бул элдин чөнтөгүнөн чыгып атат айланып келип. Карапайым эл ошол унду сатып алып атканда 12%ти кошуп сатып алып атат. Элдин чөнтөгүнө келип атат бул. Ун кымбаттайт. Будай кымбаттаса, ун да кымбаттайт. Бул ишкер төлөбөйт. Ишкердин чөнтөгүндө калбайт бул акча, урматтуу депутаттар. Мел комбинат иштеген кишинин чөнтөгүндө калбайт. Ал ошол унга кошуп туруп кайра сатат. Элдин чөнтөгүнө келет бул. Мына ошонун кайрылуу негизинде бул мыйзам иштелип чыккан. Бул ушундай. Мыйзамдын мааниси ушундай келип чыккан. Мен ушуну түшүнгөм. Ошол үчүн мен бул мыйзамды колдогонмун. Эл үчүн деп, элге арзан ун жетсин деп колдогонмун. Ага ишкерлердин чөнтөгүндө калбайт. Ошондо ушундай түшүнүк берген бизге. Мел комбинатта калбайт бул. Рахмат. 5-чи микрофонго. Процедурный маселе. Рахмат. Дастан Арсыбекович, анда сиздин позицияңыз ошо мурдагыбы? Азыркы өкмөттүн алып келген эмесине каршысызбы? Мурдагыңызда турасызбы? Анда сиз получается ошондой болуп атат да. Сиз мен туура эле колдогонмун, туура инициатор болгонмун деп айтып атасыз азыр. Мен аны добуш менен билдиремин өзүмдүн позициямды. Сиз ачык айтып койбойсузбу? Сизге карап түзөнбөйлүбүз. Жок, ар ким добушуна өзү ээ. Сиз төрагасыз, сиз бир жөнөкөй депутат эмессиз, сизге карап түзөнөбүз деп. Төрагандан бир добуш болот, мен добуш менен билдиремин өзүмдү. Позицияңызды ачык айтпайсызбы анда кандай? Позициямды мен түшүндүрүп кеттим. Добуш бергенде көрөсүздөр менин позициямды. Рахмат. 5-чи микрофон процедурный. Кечиресиздер, 6-чы микрофон. Рахмат. Урматтуу депутаттар, ошол талкууга биз да катыштык эле. Алтынбек Турдубаевичтин сөзү болгон ушул жерде, мындай стенограмманы көтөрсөңүздөр эсте кала турган. Ушул тигил бул азаматтарга эле ушул бизнести бөлүп берип коелу деп. Анан мен сурадым Алтынбек Турдубаевич, калган эл депутаттар эмне кылыш кылат десем, биз калганыбыз ушуларга кул болобуз деп дословно айткан. Мына Алтынбек Турдубаевич ушул залда отурат. Эми менин суроом сизге. Сизде ушул ун иштеткен мел комбинаттарыңыз барбы же жөн эле таң болуп атабызбы? Ушуну айтып койсоңуз болду. Мен башында айттым, бул боюнча ассоциация, ун иштеткендер ассоциациялары кайрылган. Жок, сиздин өзүңүздүкү. Жок. Рахмат. 2-чи микрофон процедурный маселе боюнча. Урматтуу депутаттар, бири бирибизди күнөөлөбөй туруп калыс сүйлөйлү да. Өкмөткө суроо бергем, стенограмманы көтөргүлө, мен да суроо бергем. Өзүбүздүн арабыздагы ундун монополисттери дагы ошондо угуп турганда жооп беришкен. Муну киргизсек ун кымбаттабайт урматтуу депутаттар деген. Ошо сөзүн айтып ынандырган. Мына Дастан Арсыбековдун сөзүнө жараша да айткан, ун кымбаттабайт деген. Анын баасын эч ким деле караган жок өткөзүп алгандан кийин. Бир күнү кымбаттап атты, айлап кымбаттайт, кайта түшүп калат. Ошондой эле эмеде шартты иштеп атат азыр. Ун кымбат болуп калса кымбат болуп калат, арзан болуп калса арзан болуп калат. Аны эч ким ундун монополисттери регулировка жасаган деле жок, ойлоп да койгон жок. Ошолордун пайдасы болду. Муну баарыбыз билебиз. Баланча миң 15 000 киши иштейт экен. Жергиликтүү тегирменчилер аябай күйүп калат, иштебей калат деп ушул жерден баарыбызды ынандырган. Мына Алтынбек Турдубаевич ошондой эле айткан, спиртти бирөөң бөлүп алгыла, унду бирөөң бөлүп алгыла, бөлүп алып иштебейсиңерби деген. Бирок кул болотун мен уккан эмес экенмин. Андай болсок да жаман болмок экен да. Ошон үчүн мен айтып койгум келип атат да, мындай калыстык үчүн бул кереги жок экен. Өкмөт бүгүн кайтадан калыбына келтириш керек деп мен айтам депутаттарга. Бирөөлөрдүн монополисттердин чөнтөгүн иштебей эле коелу, калпиле эле биричинен айтып элдин чөнтөгүнөн чогулат экен, анан кийин ушул арзандап калат экен, элибиз жыргайт экен деп. 12%тен мамлекетибизде жыргасын, кайта эле ошол элибизге бюджеттен кайта бөлүп берсин, жана налог с продажадан алып келгиле кайта. Айыл өкмөттөрүн дотациядан чыксын кайтабы, алды чыгып калган. Мына мен ушундай сунуштарды кылат элем. Анан жоопкерчилигин карагыла да, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Ким күнөөлүү? Ким муну алып келген?
Кандай умник налог справкасын алып келип, заявлен жок болсо, бирөө арыз жазбаса алып келе калып, алдырып салып эле анан кийин кылгылык тыгылып коюп кетип калышса элебиз, карап отуруп калып атпайбы, кимди күнөөлөрүбүздү билбей эле. Давайте жоопкерчиликти карамайынча мындай иштер боло берет. Үчүнчү микрофон процедурна. Рахмат. Урматтуу коллегалар, эми баягы биз өткөндө бул кандай өтүп кетти эле, эмне болду эле, ким күнөөлүү деп атабыз. Албетте күнөөлүүлөрдү табыш керек. Биз ушул бир мисалдан ким ушул мыйзамды киргизген жагын бир карап алсак, мындан кийин деле улана берет. Азыр айтылып кетти, кээ бир продуктыларды арзандатуу боюнча. Ошондо мен айткам, арзандата турган болсок анда давай баарын алып салайык. Буудайдан, ундан эле эмес, суюк май бизге сырттан келет. Жана башка миңдеген, жүздөгөн продуктылар биз жеп аткандар сырттан келет. Бирок бардыгына налог бар да. Эмне үчүн ушуну эле? Экинчиси, эмне үчүн мен урук буудай алып келсем налогун төлөйм? Эмне үчүн мен жем катары буудайды алып келсем налогун төлөйм? Эмне үчүн ун алып келсең эле налогтон бошотулду? Вот ошондо мен айткам, бул лобби закон депчи. Бул конкретно мукамолдордун лобби закону деп. Аны стенограмма бар жерде турат. Канча телевидение, радио чыгып кармаштым булар менен. Жамин Акмалиев жана башка биздин академиктерди колдогон буну. Этот каршы болуп атканыбыздычы. Анткени биздин буудай өндүрүүчүлөргө каршы болчу да бул мыйзам. Бул коңшу мамлекеттердин буудай өндүрүүчүлөрүн колдоочу болчу да. Эгер ушул закон иштейбесе 3-4 жылдан кийин биздин дыйкандар буудай сеппей калмак. Мына ошондуктан ушундайлар өтүп кетпеш үчүн биз обсуждение кылыш керек шуну. Жоопкерчиликти. Туура айтып атат, кимдин чөнтөгүнө түштү деп. Мага канча келип таарынышкан эми тиги 3-4 мукамолдо эле таза бизге жабышып атасың депчи. Мен айткам, анда фамилияң айтайынбы деп. Мына ошондуктан ушул маселени караш керек, урматтуу коллегалар. Анткени аягында парламент биз күнөөлүү болуп атабыз. И күнөөнү моюнга алыш керек. Бизди келип алдады, алдап туруп отургузуп кетти. Мына азыр тарыхты көтөрүп атабыз, ким колдогон, ким каршы экен. Рахмат.